Саламатсыздарбы, бул видео сабактан сиздер башталыш класстар үчүн ушундай эле даярдоо классы мектепке чейинки билим берүү мекемелеринде тарбияланган окуучулар үчүн пазлдык карточкаларды даярдоону үйрөнөсүздөр. Ал үчүн Google'га киребиз жана издөөчү жолчугу дайын тап деп жазабыз. Сайттын адресин описаниясында да калтырып кетем. Дайын тап деп жазып, бул жерде дайын тап интерактивдүү сабактар жана оюндар деген де тандайбыз. Алгач биз сайт менен иштөө үчүн катталып аккаунт түзүп алышыбыз керек. Ал үчүн бул жерде Connect дегенди тандайбыз. Эскерте кетүүчү жагдай, бул сайтты орусча, кыргызча которуп алганыңыздар да иштебей калат. Ошон үчүн кандай тапшырма берем дегенде гана онлайн переводчик менен иштеп, сайттын өзү менен иштеп атканда англис тилинде иштеңиздер. Катталууну басабыз. Бул жерден катталабыз. Ал үчүн төмөн жакта бул жердеги регистрация дегенди тандайбыз. Кааласаңыздар бул жерге атыңызды, фамилияңызды, email, паспорт жазып катталсаңыз болот, же болбосо жөн гана Google аккаунт аркылуу катталсаңыздар дагы болот. Мен бул жерге атымды жазам жана фамилия, email жазам. Сиздер өзүңүздөрдүн почтаңызда жазасыздар. Пароль бул жерге пароль жазасыздар өзүңүздөр. IM parent бул жерден IM teacher деген тандайбыз, мугалим. Андан кийин бул жерге өзүңүздүн туулган күнүңүздү жазасыз. Мен макулмы дегенге галочка коюп join дегенди тандайбыз. Ошон менен бизде катталуу бүттү. Биз катталып алдык. Эми пазлдык карточкаларды даярдоого киришебиз. Ал үчүн бул жерде create plus деген турат, ошону тандайбыз. Төмөн жактан карасаңыздар ушул игралар түзүлгөн. Бул жерден биз мына акылууларын ойнота албайбыз, балдарга акысыздарын ойнотобуз. Ал эми өзүбүздүн оюнду түзүү үчүн бул жерден create plus дегенди тандайбыз. Мынакей бул жерден жаңы оюн дегенди тандайбыз. Ачылат. Алгач эле биз бул жерде шаблон тандап алабыз. Андан кийин иштөөнү жүргүзөбүз. Шаблон тандоо үчүн мына барактын сол жагында панелдер турат. Биринчиси бул ошол шаблон. Киребиз. Бул жерден бир нече стилдерин сунуштайт. Ошолордун ичинен биз өзүбүзгө жакканын тандап алабыз. Тандап алгандан кийин дароо эле артка басып башкы менюга келебиз. Биз жазып алдык. Ал эми кийинкиси бул издөө, кийинки панель бул сүрөт кошуу, кийинкиси текст, бул тапшырмалардын түрү, бул ойнотуу, бул слайд кошуу. Биз азыр текст жазабыз, А дегенди тандап, бул жерден мисал үчүн биз мисалдарды жазайлы. Мисалы 15 кошуу 2 барабар 17. Ошол жерден белгилеп, мына жерден шрифттин түсүн өзгөртсөк болот. Каалагандай. Шрифттин түрүн өзгөртсөк болот. Тивин бул жерден өзүбүздүн шрифтти тандап алсак болот. Ошондой эле бул жерден шрифттин чоңдугун дагы өзгөртүп алсак болот.
белгилейбиз. Шрифттин түсүн тандайбыз. Шрифттин түрүн, андан кийин шрифттин чоңдугун тандап, бул жерде дон дегенди басабыз, сактоо дегенди. Окей, кичинекей болуп калды, биз чоңойтуп койсок болот. Эми кийинкисин кайра-кайра жазып отурбастан эле бул жерде жашыл кнопканы басып, бул жерден дубликат кыла алсак болот. Дубликат. Биз мына 4 жолу дубликат кыла алдык, эми редакциялайбыз. Ал үчүн кайра эле ушул жашыл тегерекчени басып, Edit Text, текст редакциялоо дегенди басабыз. Темабыз бир орундуу санга, эки орундуу санга бир орундуу санды кошуу. Ушинтип ар кандай тапшырмаларды түзүп алсаңыз болот. Азыр мына ушуну өзгөрөлүк. Эптон сактап койдук. Бул жерде 2 жолу 20 болуп калыптыр. Өзгөртүп коеюн. 6. Натыйжа 21. Тон сактоо. Эми биз пазлдык оюн түзүшүбүз керек. Ал үчүн бул жердеги тапшырмаларды тандоо бөлүгүн басабыз жана бул жерден пазл дегенди тандайбыз. Тандаганда биздин пазл ушундай өзгөрөт. Андан кийин биз натыйжаларды кыркып алышыбыз керек. Акыркы суммалар бул жердеги. Мыштын сол жагын басып эле кыркып алабыз. Сизге бул жерден фигуралар сунуштайт. Тегерекче кыркып алдык. Калчканы басып кармап жылдырып коебуз. Андан кийинкини кыркып алабыз. Тегерекче кыркып тык жана буну да жылдырып коебуз. Тегерекче калчка. Окей, жылдырып койдук. Мынаки. Эми бул жерде муну настройкасына киребиз. Жана бул жерден тапшырманы үн түрүндө, голосовой түрүндө жаздырабыз. Жана ошондой эле бул жерде эгин жандырып коебуз, себеби туура эмес алып барганда кайра артка кайтыш керек. Бул жерден басып 15 секундага чейин тапшырманы айтышыбыз керек. Анан бул жерде айтабыз, туура жообун тапкыла. Басып коебуз. Анан бизди сактайт, мынакей сактады. Андан кийин биз бул жерден эле дароо эле назад басып чыгабыз. Эми биз кайра слайд кошуу үчүн эң төмөнкү копировка дегенди басабыз. Бул жерден edit слайд дегенди басабыз. Бизге мына жаңы слайд кошулду. Жана кандай эле стиль тандап алабыз. Стиль тандап алдык. Эми бул жерге тапшырманын башка түрүн коелу. Сүрөт кошобуз. Сүрөт бул жерден өзүбүздүн компьютердеги сүрөттөрдү кошуп алсак болот. Мисалы үчүн бир сүрөт тандадым. Сүрөт коюлду. Кичирейтип жылдырдым. Эми тапшырманын түрүн тандайбыз. Эң акыркыда турганды тандайбыз. Жана область белгилеп, бул жерде мисалы үчүн хэш деп жазып коеюн. Кыш бул жерге жазып койсок дагы болот. Бул кайсы мезгил болчу? Сактап коебуз.
экинчи слайдды түздүк. Эми үчүнчүбүз дагы пазлдык карчыга түсөйлү. Кайсы бир сүрөттү кырк алууну көрсөтүп берейин. Стиль тандайбыз дагы деле. Мында жөнөкөй эле бир түс тандап коеюн. Бул жерге эми сүрөт кошобуз. Галереяны басып, биздин компьютердеги бар сүрөттөрдүн бирөөсүн алып келебиз. Мисалы үчүн машинаны койдум. Машина сакталды. Эми ушул машинаны биз бөлүктөргө бөлөбүз. Ал үчүн кайра тапшырманын түрүн тандайбыз жана бул жерден пазл дегенди басабыз. Биринчи бөлүгү. Экинчи бөлүгү. Үчүнчүсү. Андан кийин 40 бүткөндөн кийин азыр аралаштырабыз. Кырк үчүн муштун сол жагын басып кое бербестен кырк алабыз. Андан кийин бул жерге тапшырманын атын жазабыз. Андан кийин бул жерден сактоо дегенди басабыз. Биздин түзгөн сайтыбыз слайдыбыз сакталат. Бул жерде темасы, бул жерде описаниясын сөзсүз жазыш керек. Андан кийин бул жерден предмет тандайбыз. Мисалы үчүн numbers. Бул жерден жашын тандайбыз. Бул 6-7 жаштагылар үчүн. Жана ошондой эле тилин тандайбыз. Бул жерде бизге жакын орус тили бар. Мурашын тандадык. Андан кийин бул жерден публикация дегенди басып коебуз. Биздин түзгөн пазлдык оюнубуз сакталып атат. Сакталып бүткөндөн кийин биз интерактивдүү доскага ачып бул оюнду. Андан кийин балдар менен ойной берсек болот. Биз аккаунт ачкандан кийин могу жерде карасаңыздар бир игра түздү деп атат. Канча оюнчу ойноду ушул жерге канча жакты белгиси коюлду ушул жерге катар чыгат. Андан кийин кайра кийин кантип табам десеңиздер Google'га кирип эле тайын тапты бассаңыздар сиздер өзүңүздөрдүн аккаунтыңызга киресиздер. Бул жерде сиздер түзгөн оюндар турат. Азыр сакталып бүтсө кантип ойнойбуз, балдар кантип аткарышат көрсөтүп берем. Мына биздин түзгөн оюн. Бул жерден биз экранды ачабыз кайра. Ачканыбызда бизге толук кайта ачылат азыр. Андан кийин биз стартты басып ойнойбуз. Бул жерден бул кнопканы басабыз. Бул жерде айтабыз туура жообун тапкыла. Мисалы үчүн
Мен жолу тура эмес жазбайм, 14 болуш керек экен. Тура эмес, койсо кайра артса кетип калат. Кийинкисине өтөбүз. Бул кайсы мезгил дейт? Бул кайсы мезгил болчу? Тура кийинкисине өтөбүз. Бул биз машинаны тура чогултушубуз керек. Бири-бирине дал келтирип коюбуз. Ошентип баарын айнап бүткөндөн кийин баарын туура койсок бизге туура деген белги чыгат.